Ассаламу алейкум туғандар. Назарыңыздарда қайрадан эле Базар Жол каналы. Биз бүгүн Бишкек шаарынын батыш тарабы, Сокулук району Фрунзе совхозуна турабыз. Азыркы турган жерибиз Фрунзе көчөсү жана Восточная көчөсүнүн кесилишинде. Ошол Восточная көчөсү менен түз чыгышты карай басканыбызда 500 метрдей аралыкта биздин сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Фрунзе көчөсү менен биз өйдө карай кеткенде Военно Антоновка чыгып кетебиз тугандар. Фрунзе совхоз жөнүндө айтсак мектеп бар экен. Көрүнүшү мына ушундай. Биз Восточная көчөсү менен 500 метрдей чыгышты карай басып келдик. Солго кайрылганда биздин үйүбүз 3-үчү үй болуп калат. Теги кирпичтен бүткөн үй тугандар. Мына сатылуучу үйүбүзгө да жетип келдик. Мына ушундай көрүнүштө. Бул жагында гаражы бар экен. Үйүбүз өзү кирпич менен бүтүрүлүптүр. Узун туурасы 13-кө 8 экен. Ал жакта мына бар атабыз. Мына ушундай көрүнүштө мына соседтер. Кимден ким сатып алсаңыз, бул сиздин көчөңүз, бул сиздин үйүңүз кыскасы. Анда эмесе үйдүн алды жагына сиздерге көргөзөйүн. Үйүбүздүн алды жагы ушундай көрүнүштө. Бул жакта бир склад бар экен. Бул үйүбүздүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Азыр биринчи үйдүн ички тарабын сиздерге көргөзө кетейин. Айта кетчү нерсе, үйүбүздүн жеринин аянты 8 сотук. Документ боюнча 8 сотук. Көрүнүшү 10 сотуктан көп көрүнөт, 10 сотуктан көп көрүнөт тугандар. Үйүбүздө кызыл китеп бар экен. Суу, свет баары бар. Паровой отопление да бар экен. Так. Үйүбүзгө киргенде эле перехожка жайгашкан. Узун туурасы 3-кө 3 көрүнөт. Өйдө жагы натяжный потолок. Тегереги обой, ылдый жагы бардык бөлмөлөр эле жыгачтан болгон пол. Чыгыш тарабында мындай чоң пластик терезе орнотулган тугандар. Ушул эле перехожкадан солго кайрылганда бизде бир мондай коридор. Бул жакта биздин үйүбүздүн паровой отоплениясынын топкасы жайгашкан. Так, азыр сиздерге бул бөлмөлөр жөнүндө биринчи маалымат берейин. Киргенде мондай коридорубуз. Өйдө жагы надежный потолок, тегереги обой экен. Ушул коридордон биз 3 бөлмөгө кирип кете алабыз. Кухняга, спальня, холлго тугандар. Так, биринчи сиздерге кухняны көргөзөйүн. Бул биздин кухнябыздын көрүнүшү. Мына ушундай көрүнүштө. Тегереги обой, өйдө жагы натяжный потолок, ылдый жагы жыгачтан болгон пол. Узун туурасы 2,70-ке 4,10 экен. Түштүк тарабында бир пластик терезе тугандар. Так. Мына ушундай көрүнүштө кухнябыздын көрүнүшү. Айта кетчү нерсе, бул үйдү кимден ким сатып алса, мондай мебелдер калат сиздерге. Мебелдер калат экен. Биз кайра коридорго чыгабыз. Ушул коридордон оң тарапка кайрылганда бизде бир спальня бөлмө жайгашкан. Так. Тегереги обой, өйдө жагы гипсокартон. Түндүк жагында бир пластик терезе орнотулган, ылдый жагы жыгачтан болгон пол. Узун туурасы 2,5-га 2,80 экен. Ушул көрүнүштө. Андан ары эми коридордон түз киргенде биздин холл жайгашкан. Узун туурасы 4,5-га 4,5 экен. Тегереги обой, өйдө жагы натяжный потолок, ылдый жагы жыгачтан болгон пол. Батыш тарабында терезе пластик орнотулган. Үйүбүздө Wi-Fi роутер, Wi-Fi да тартылыптыр бар экен тугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Үйдү баалап кетели эми. Комментарийге өз ой пикирлериңиздерди жазып алуучуларга үйдүн баасыны, кандайдыр бир маалыматтарды көргөн болсоңуздар, айтып кетиңиздер. Ушул холлдон биз 2 детский бөлмөгө өтүп кетсек болот экен. Азыр биринчисин сиздерге көргөзөйүн. Так. Тегереги обой, бул детский бөлмө. Өйдө жагы гипсокартон, ылдый жагы жыгачтан болгон пол. Түндүк тарабында үйдүн пластик терезе орнотулган. Мына ушундай көрүнүштө узун туурасы 2,5-га 3 экен. 2,5-га 3. Мындайдан дагы бирөө бар, детский бөлмөбүз 2. Көп балалуу семьялар кенен келип
Бул жака да балдарыңыздарды, бул жака да балдарыңыздарды жайгаштырып кое бересиздер. Кийинки детский бөлмөбүз. Тегереги обой. Бул деле 3x2,5 узун туурасы. Өйдө жагы гипсокартон. Тегереги обой, ылдый жагы жаштан болгон пол. Батыш тарабында бир терезе орнотулган. Мына ушундай көрүнүштүү. И ар бир бөлмөлөр жылуу, параллель отопление бизде бар туугандар үйүбүздө мына. Ар бир бөлмөлөр жылуу. Үйдүн ички тарабы жөнүндө сиздерге толук маалымат эле бердим окшойт, Эми кайра эле үйдүн тышкы тарабына чыгабыз туугандар. Биз кайра эле үйдүн тышкы тарабындабыз. Бул биздин гараж, бул биздин склад. И үйүбүздү сиздерге айттымбы, айтпадымбы? Толук түрдө кирпич менен бүткөн үйүбүз туугандар. Так. И бул биздин үйүбүздүн жери. Ушунча жерибиз бар. Каалаган нерсеңизди эксеңиз болот. И каалаган мал сарай, бир нерселер салсаңыздар болот экен бул жактарга. Так. Черешня жана башка бактар деле бар экен. Мына ушундай көрүнүштө туугандар. Үйүбүздүн баасына $30,000 деп атышат. Эсин номерин экранга жана описанияда калтырам. $30,000 десе эле, $30,000 сатабыз деген эмес, сүйлөшүүлөр болот туугандар. Звонок кылып, кимге жаккан болсо, звонок кылып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. И ушул видеого өз ой пикирлериңиздерди комментарийге жазып кетиңиздер жана лайктан басып бизди каналды колдоп кетиңиздер. И ушундай бизде жума сайын ушундай жакшынакай сатылуучу үйлөрдөн 5-6 болуп калышы мүмкүн, же 3-4, минимум 3-4 болот. Ошол үйлөрдү көргүңүздөр келсе, подписаться баскычын басып, коңгуроочуну басып коюңуздар туугандар. И бизде Instagram, TikTok баракчалар деле бар. Аларды деле базар жок деп английский буква менен издесеңиздер табасыздар. Ал жакта кыскача 1 мүнөттөн 3 мүнөткө чейинки үйлөр жөнүндө маалыматтуу видеолор жайгашкан туугандар. И ошондой эле Telegram группабыз бар. Жалаң үй сатуучу, үй алуучулар ал жакта бар. Үй жер деп Telegramдан издеңиз, же болбосо описанияны карасаңыз биздин ссылка жайгашкан. Telegram группанын ссылкасы жайгашкан. Мен сиздерге толук эле маалымат бере алдым окшойт. Калып калган маалыматтарга өзүңүздөр ой пикириңиздерди комментарийде бөлүшүп кетиңиздер. Кийинки чыгарылышка чейин саламатта калыңыздар туугандар.